Чындыгында тагдырыбызда барбы? Ал бизге келет. Тагдырыбызда жокпу? Миң аракет кылбайлы ал нерсеге биз жетпейбиз. Жазылдыбы? Көрөбүз. Жазылган эмеспи? Эмнеден коркобуз? Ошондой маселе бар да. Бир окуя бар ошол тууралуу. Акылман, данышман бир уста бар экен. Ээр жасап, баягы ээр токумдарды аттардын үстүнө койгон ээрлерди, ар кандай ээрлердин түрлөрүн жасаган, камчыларды жасаган. Ошондой уста бар экен. Устанын шагирти бар. Шагирт уста шагирт экөө иштешип ошол жерде тирүүлүгүн кылышат, тирүүлүгүн жүргүзүшөт. Ошондой күндөрдүн биринде устазы жумушка чыгып кетет, шагирт өзү ошол жерде дүкөнүндө карап калат. Ошондой шашылыч учурда бир кербендин башчысы содагер адам шашып жүрөт, эми билесиздер. Ошол учурда жада калса төөлөрдүн үстүндө ээрлерин карап, бир төсүндө ээри жоктугун байкайт. Ээрди табыш керек, тезирээк табыш керек, себеби убагында жетип барыш керек. Чуркап келип ээр саткан жерге келет. Баягы дүкөнгө келет экен, шагирти ээр жок экендигин айтат. Мен төбөмө ээр керек азыр, дароо жасап, дароо алып кетпесем болбойт, мага бир таап бер деп айтат. Шагирт дагы ойлонуп карап, көп жылдардан бери бир ошол устакананын читинде заборунда, дуалында асылып турган бир ээрди көп жылдан бери тургандыгын байкап, баягы содагер адамга ушул ээрди алсаңыз алыңыз. Же биз муну сатууга койдук, же муну бирөө сатып алайын деп дагы айткан жок. 40 тыйын берсеңиз алып кете бериңиз деди. Ал эскиби, жаңыбы, сыпаттуу, сыпатсызбы карап отурганга дагы убактысы жок эле содагердин. Ошондуктан дароо 40 тыйынды берди, алып кетти. Кеткенден кийин өтө сүйүнүп, кубанып, көптөн бери кереги жок ээрди акчалап койдум мен, устазым өтө мактайт эми деп сүйүнүп, кубанып турган абалда устазы кирип келет. Устаз деп сөз баштайт. Мен ушул ээрди саттым десе, кандай ээр? Өттү таң калып бир көздөрдөн жаш агалайын дейт да устазынын дагы. Ээрге эмне болду дейт. Ээрдим ошентип биз содагер келди. Ээр жасап беребиз 3-4 күндө десем, күтпөй эле жок, мага дароо керек деп ушул эски турган ээрди 40 тыйынга алып кетти дейт. Шагиртим, бул 40 жыл чогултканымда сен 40 тыйынга сатып берипсиң да. 40 жыл чогултканымда 40 тыйынга сатып жиберипсиң сен дейт. Болгондо бул уста 40 жылдан бери чогултуп, өзүнүн тирүүлүгүнөн ашкан акчаны ошол эрдин астында кичинекей бир тыйын чогулткан куржуну бар экен, ошого салчу экен ар дайым тыйын тупурун. 40 жыл чогултканымда 40 тыйынга берип жиберипсиң дейт да. Бул дагы кайгырат, сыгылат, шагирт ойлонот, кыжалат болот. Бирок устазы ага күч берип сөздөн дагы чындап устаз да, чындап устаз. Шагирт устаз тандайт дейт го, устаз шагирт тандабайт дейт го. Бүгүн экөө тең. Устаздар дагы көбүнчө шагирт тандабайт, бирок тандагандары дагы болушу мүмкүн. Бирок шагирттер анык устаз тандап калды бүгүнкү күндө. Издеп карап таап калды. Бул каттуу кайгырды, ыйлады, сыгылды. Устазы ага күч иретинде ушундай сөздү айтты. Насип кылса келет хинду ямандан, насип кылбаса эмне келет адамдан. Баягы шагирт өзүнүн абалына келип, күчүнө күч кирип, сөзүнө, жүрөгүнө тынчтык кирип, ошентип жумушун кайрылайт. Күндөр өтөт экен, күндөрдөн бир күн дүкөнүнүн астында дагы бир адам пайда болот. Караса ошол содагер. Ал содагерге жакындап келип, содагер келип, учурашып салам алейкимден кийин, эриңерди алып келдим, бул эски эриңерди. Ошол учурда келгенде шашылынч болчумун, бул шагирти ушул жерде экен. Мен көп аманатка кыянат кылбаган адамдарды билем, ошолордон сабак алган адаммын. Кербенде барат экенмин, ал кербенде бара жатып ойлондум, ушул ээрдин, мен алган ээрдин ээси жок эле, шагирт иштеп жаткан болчу. Ал устазынан, шефинен дагы разрешение алдыбы, уруксат алдыбы, алган жок. Балким ал шагирти кыжалаттык абалда кыйналып калгандыр, алдынан өтүп койсун деп
сураганга жетишкен дагы жокмун. Ошондуктан акын Ардалыкулга деп кечирим сурап, мына эриңерди алып келдим деп эrini берет экен да. Ошондо бул шагиртинин дагы, устазынын дагы ичинен бир гана сөз өтүп жаткан болчу. Насип кылса келет хинду ямандан, насип кылбаса эмне келет адамдан. Чындыгында биз жашоодо бир нерселерге аракет кылабыз, жетпей калабыз, же бир нерселерге жетебиз. Айтор жеткенибизде дагы, жетпегенибизде дагы насип кылса келет хинду ямандан, насип кылбаса эмне келет адамдан. Ден соолукта болосуздар.